Саламатсыңар менин көрүүчүлөрүм, каналымдын катталуучулары жана менин сүйүктүү досторум. Жакшы эс алып жай турдуңарбы? Достор, биринчиден силердин көңүлүңөр жайдары болсун, сүйкүмдүү, ачык жана күлүп жүргүлө. Достор, биздин бүгүнкү жомогубуз ата жана бала. Достор, бул жомокко абдан жакшы көңүл бургула. Илгери өткөн заманда бир чалдын картайганда көргөн жападан жалгыз уулу болуптур. Атасы жалгыз уулун ушунчалык жакшы көргөндүктөн аны жанынан карыш чыгарчу эмес. Уулум эл таанысын, жер таанысын, жакшы адам болсун деп каякка барбасын учкаштырып өзү менен кошо ала жүрөт. Күндөрдүн биринде ата бала жайлоого жөнөп калышат. Жолдо келе жатып тоонун эң бийик жеринде жүргөн топоздорду алгач баласы көрүп калып атасына суроо берет. Ата, тиги тоодо жүргөн аюуларбы дейт. Жок уулум, ал деген топоздор. Алар кадимки эле уйдун бир түрү. Бирок алар уйга окшоп өзөндө эмес, дайыма тоодо жашап, кайберен сыяктуу өмүр сүрүшөт. Топоздун баласын музо дебей мамалак дешет. Кышы жайы зоо таштын арасында жашап, жүндөрү сен айткандай аюунукундай ап-сайган учун топоздун баласын мамалак дешет. Топоз мамалагын ак кар, көк муздун үстүндө туйт, карышкырга алдырбайт дейт. Уулу оозун ачып «А» деп ата бала андан ары кете беришет. Дагы бир жерге келгенде асманда калкып жүргөн айры куйрукту көрсөтөт. Ата, тиги асманда бүркүтпү десе. Жок уулум, ал деген айры куйрук бүркүт сыяктуу чоң болгону менен кыраан эмес. Кайберен ала албайт деп айры куйруктун эмне жеп, кандай жашаганын шашпай айтып берет. Ошентип жүрүп олтуруп, дагы бир жерге келгенде ата, тетиги дөңдө бизди ким күтүп турат? Десе, ал деген адам эмес. Ал тик турган таш, алыстан адамга окшоп көрүнүп жатпайбы? Ошондуктан ал ташты Кароол таш деп атап коюшат, деп баласына түшүндүрүп, сапарларын уланта беришет. Арадан жылдар өтөт, айлар өтөт. Бир кездеги көк ала сакал атасы картайып, аппак сакал абышка болуптур. Эми анын белинен күчү, көзүнөн курчу кайтыптыр. Мурдагыдай уулун учкаштырып өйдө төмөн жүргөн күндөр артта калып, эми өзү жалгыз ат да минип жүрө албай калган куракка жетиптир. А уулу болсо чоң жигит болуп, белине кубат, билене күч толуп турган кез экен. Күндөрдүн биринде эми картайган атасын учкаштырып, жигит жайлоого жөнөп калыптыр. Бир жерге келгенде, балам, тиги тоо борунда жүргөн аю эмеспи? Деп сурайт. Бул жерде каяктагы аю болсун? Ал топоз дейт, атын капталап бир деп. Андан ары жүрүп олтуруп, дагы бир жерге келгенде, балам, тиги асманда айланып учкан бүркүтпү? Дейт тигиле. Бүркүт бул жерде бок жейби? Ал айры куйрук. Деп аттын тизгинин бир кагып, өз жайында келе жаткан атка камчы басат. Ат жаныбар чочуп кетип, бир мөңкүп алат. Беймарал олтурган чал аз жерден кулап түшпөй, уулун кучактап калат. Алар андан ары бир топ жол жүрүшөт. Дагы бир жерге келгенде атасы баласына кайрылат. Балам, тигинде бизди бирөө күтүп турабы? Дейт. Бул тоодо сизди ким эле күтүп турсун? Ал таш. Ар нерсени сурай бербей жөн болуңузчу, деп ачуусун аттан чыгарып, канк дегизеп башка чаап жибериптир. Ошондо токсонго чыгып, бала кыял болуп калган атасы башынан түшкөн калпагына карабай баланы жеңинен тартып, ай балам, атты башка урба, деп буладай аппак башы
калтаң дей түшөт. Уулунун белиндеги берке колун акырын тартып алып, ээрдин кырын кармалап калат. Ата бала ары кете беришет. Арадан ай өтүп, аксакал дүйнөдөн кайтат. Анан чалдын баласы балалуу болот. Эми атасы аны мурда кандай жакшы көрсө, ошондой жакшы көрүп, өз атасындай уулун аркасына учкаштырып, дайыма өзү менен алып жүрчү экен. Күндөрдүн биринде ата бала жайлоого чыгып бара жатса, уулу сурайт: Ата, тиги аюубу десе, жок балам. Ал деген топоз дейт. Кая эле жылдар өтөт экен. Эми баягы жигит аппак сакал чал болот. Анан ал өзү эле мынтип жүрө албай калып, уулуна учкашып баратып: балам, тиги аюубу десе, жок, ал топоз деп сурайт экен. Эми кымбаттуу жомокту жакшы көргөн досторум, сөздүн кыскасы, жомоктун нускасы ушул экен. Бул жомоктун аягы, ал жомоктун башы. Менин каналыма катталып, лайк басышты унутпагыла.